Birinci yolu biz okucular menen işledik. Alarga kesipke bağıt beri boyunca öte köp treninglerde okucularımız kaçtı. Jakşı jintiktardı berdi. Maga şu 2021-2022 oku yılında mugalimlerimiz menen, ata-eneler menen ötkörgön treninglerimiz öte jakty. Men özüm dagı katıştım. Şunday boldu ki bu treningde, jürüşünde bazar günlerini kantıp ötüp ketti biz bilbey kaldık. Maga en çoğun motivasiya berdi biz ata-enelerimizge de uşunday treningler boldu. Буга чейин катышкан мугалимдер биринчиси бар айтат, биз балдарга эки түрдүү мамиле жасап элек депчи. Мисалы, бардык мугалим ушул мен бизде азыр районунда 25 мугалим болсо, бар айтып атат, что биз көбүрөөк ушул жакшы окуган балдар менен иштеп калган экенбиз. Анан мындай кишини артта калып калган балдарга эч ким көңүл бурбай койбойт экен. А оказывается, бул өтө чоң бир ката экен. Себеп дегенде именно ушул проблемалар ушул калып кетип аткан ушул жетишкендиги артта калып кетип аткан балдардан чыгат экен деген эме болгондуктан мугалимдер айтат, биз азыр ушул февралдан бери окуп аткан болсо, апрель айына келгенде уже балдарга бирдей мамиле жасап калдык. Себеп дегенде муну деле өзгөчөлүгү бар экен, муну деле өзгөчөлүгү бар экен деген нерсени уже мугалимдер муну түшүнүп жеткендиги, мен ойлойм, бул долбоордун уже бир жетишкендиги эле. Мугалимдерим 25 мугалимим. Кудай буйруса биз август айынан баштап сентябрга жаңы 80 мугалимим бар. Аларды да өзүбүз тренинг катары өткөрүп, аларды да şu проектти изиден кетебиз деген үмүтүбүз бар. Өзүбүз акча берип окуйбуз деген нерсеге андай болуп калса, бул долбоордун негизги максаты ошол. Себеп дегенде бул программаларды мугалимдер өздөрү сатып алганга даяр болуш керек. Себеп дегенде бул повышение квалификации деп коебуз. Бул повышение квалификации өтө маанилүү бир нерсе да. Бирок эгерде ошондой деңгээлге жеткирип алсак, анда бул өтө сонун биз жетишкендик болуп калат эле. Эгер мугалимдер өзү биз сатып алганга даярбыз деген нерсени көрүп калса, бул өтө сонун мүмкүнчүлүк болот. Бүгүнкү жолугушуу бул Арама райондук билим берүү бөлүмү тарабынан уюштурулган. Ошол ар жылдын окуу жылы бүткөндө район боюнча мектептер жана садиктердин жетекчилери жолугуп, ошол жылдын жыйынтыгын чыгарышат экен. Ошол жолугушууга райондук билим берүү бөлүмүнүн башчысы Шамил Жусуповичтин өзүнүн жеке инициативасы менен бизди чакырышты. Ошол долбоор боюнча не только бир мектепке, калган мектептерге болсо маалымат берип койгула деген эме менен биз бүгүн команда менен келдик. Ошол СНТУ долбоорун алкагында иштеп аткан иштерди баарын ошол мугалимдерге айтып, кандай бизде кандай руководство бар, ким тарабынан ишке ашырылды, эмнеге жардам берет, кандай пайдасы бар, ошол маселелер боюнча азыр 10 мүнөттүн ичинде кыскача маалымат бердик. Калган мектептерден деле бир кызыгуулар болуп, инициативалар чыкты, бизге деле окутуп койбойсуңарбы деген. Буюрса эмки жылкы планга биз киртели деп атабыз, ошол жок дегенде руководствону көбөйтүп, жок дегенде ошол дагы эки мектепти ошол прогноз методологияны үйрөтүп коелу деген.